Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 3-июль 2021-жыл, Куршап мал базарындабыз. Тагыраак айтканда, бүгүнкү чыгарылышта сиздерге жылкылардын, кулун тайлардын ушу базарда эмнелер чыкса, ошолордун баарын тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Азыр ушул бир четтен бул жерде соода болуп атат экен. Ошол кайсысы баа болуп атат, аябай кызык окшойт, бир 15 чакты адамды кызыктырып турат экен. Суралычы, кайсысы баа болуп атат экен? Мына ушуну баа болуп атабы? А канча берип атышат? 65. 65 000 сом берип атат экен. Азыр ушул баа болуп атат экен. Силер канча деп атасыздар өзү? 65 деп. 65 деп атасыз. Канча берип? 60ка чейин чыгышыптыр азыр. 60ка чыгыптыр. Мына ал акеде акыры жер санап албаса. Алам мен. Не керек ол? Айт. Бар асылы 110 миңге не болду? Я айтканың пулун. Мына ал акеде. Несі эле айткан? Кайсы көп? Экөөнүн бирөөнү эле алып алып, а мына экөөнүбү? Мен кара. Мына экөөнү 110 000 берейин деп атат, а экөөнү жок, байтыбы, экөөнү 110 000 сом берейин деп атат экен. Алармандар азыр баа болуп атат, көрүп атышат экен баа болуп. Айт, айт, мына ал акеде. Азыр алда сатылган болсо дагы көрсөтөбүз. Азыр ушул экөөнү баа болуп атат экен. Азыр буга чейин биз бул жактан базарга чыкканын бир четтен тартып кетели, канчадан деп атат экен. Канча болсо экен бул, Байтал? 100 000 деп атам. 100 000. Качан тууган бул? Тууган? Түбөлек. Түбөлек, жаңачма? Жаңачма. Түбөлек, семиз. Семиз экен. Базар канча сурап атат? Базар жакшы сурай элек. Жакшы сурай элек. Базар жакшы сурай элек дейт мына. 100 000 сом кем бар деп атат экен. Байтал саламчы. Ассалому алейкум. Сизденби? Жок. Ага, канча дос, Байтал? 70. 70. Канча сурап атышат? 65 сурап. 65 сурап атышат. А? Базар түшүп кетти де. Чын айтуу, жалан айтты, 75 деп атат экен, базар 65 сурап атат дейт. Семиз экен бирок. А? Кече базар сатылбай калганбы? 75 000 дейт го. Сатылбай калган кече. Сатылбай калганбы? Сатылбай калды дейт. Азыр мына бейин сурайлычы. Канча болот экен бейин? 80 кам бар. 80 кам бар. Базар канча сурап атат? Базар сурай элек. Сурай элек. Базар сурай элек, баа элек дейт, турабыз дейт. Негизи ооруп экен. Бул кулуну менен эме же өзү эле экен? Жалгыз. Өзү жалгыз. Канча дос бул? 130 деп атам мен. 130 000 сом. Качан тууган? Жетини тууган деп атат. Жети тууган деп атышат, таза деп атат экен мына. Азыр негизи быйыл тууду беле? Быйыл айгыр тээп өлтүрүп койду баласын. А, айгыр тээп өлтүрүп койду дейт баласын. Базар канча сурады ушуга? Сураган жок, азыраак да келди. Азыраак да келди дейт, бирок өтө жакшы чоң бээ экен. Наркысычы? Касет туруп азыр кармап туруптур эле. А, кармап туруп бир, а? Канча деди өзү, айтты, айтпадыбы? Сурабапмын. Онусун сурабапмын дейт. Мына ушул бир бээ экен мына. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Жерден. Бул тай канча болду, тай? 55 000. 55 000. Канча сурашат? 40 000ге берилбеди. Мына минип турган сеники сатылабы? Канча? А? 65 000 сом. Кеми бар. Канча деп атасың? Базар канча сурады? 55 000 сурады. 55 000 сом сурап тур мына. Кунан, а? Кунан болуп калдыбы? Кунан болуп калыптыр, жакшы. Жакшы. Мына бир четтен эми мынаны сурайлы. Тай канча болуп атат? 50 000 сом. Эркек, а? Эркек. Эркек тай. Базар канча сурады? 45 сурап атышат. 45 сурап атат, бербедик дейт. Жакшы. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Экинчи бир. Акырын. Жүрөбүз акырын. Тай канча болуп атат, ака? Тай канча болуп атат? 50 000. 50 000 сом. Канча базар канча сурады? А? 42 сурады. Базар 42 000 сурады, бербедим дейт мына. Эркек тайбы? Эркек тай экен мына. Жакшы, алла ыраазы болсун. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Байталдарбы? Эркек тайлар. Эркек тайларбы? Канчадан сизге? 80ден деп атам. 80 000 сомдон атасыз. Экөөнүн 80 000ден. Базар канчадан сурады? Сурай элек. Сурай элек. Базар сурай элек дейт. 80 000 сомдон деп атат экен мына экөөнү. Базар сурай элек турабыз дейт мына. Азыр бул жакта дагы эки негизи өз Кушап базарына чабар аттар өтө чыккан деле, ошол бир экөө эле кунандар эле жүрөт, андан кийин башка андай деле сатыла турган чоң аттар чыкпаптыр бүгүн. Сатылабы, укам? Канча деп атасың? 50 000? 50 000? Улбай айтат. Катты сүйлөсөң? Катты катты сүйлө. 55 000 дейт. Атасы кой балдар айтып кетиптир. Ташына баасы немелик экен. Ассаламу алейкум. Тайлар 35тен. 35тен. Эркектер ургачылар? Эркек тайлар дейт. 35 000 сом дейт. Төртөө. Жактан эми базарда, жылкы базарда болгон баарын тарттык. Азыр ушул бир четтен сан уйларды, андан кийин кунажын, эркек торпок, ургач торпокторду тартып өтөбүз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп туруңуздар. Сан уй канча дедиңиздер, укам? 75. 75 000 сом. Базар канча берди? 67. 67 000 сом берди. Торпогу ургач экен. Канчанчы торпогу? Биринчи класс. Биринчи торпогу. Сүтү канча бар, укам? 4-5 литр сүтү бар дейт мына. Сан уй. Азыр ушул бир четте тартайлы. Ассаламу алейкум. Кам болуп калат экен. Канча өсөсүз, ака? 70 кам орду. 70 000 сом кем орду экен. Торпогу эркек экен. Канчанчы торпок экен? Биринчиси. Биринчиси. Биринчи торпок экен. Бир сага 5 сом приз бар экен. Болду экен мына. Эркекчи. Мына эме. Көрүп үстүнө чыгып калса. Азыр бир сүтүн көрөлү. Сүтү канча болот, ака? Сүтү салбайт. Чын айтыш керек. Салбайт. Сүтү салбайт дейт. Торпок эле эметкен да? Ооба, торпок. Торпок эле эметкен. Базар канча берди сага? 63 берди. 63 берди. 5 болсо сатам. 65 болсо сатам дейт. Жакшы. Главный Соодаңыз берсин. Соодаңыз берсин. Не болду? Көйнөгүңүздө таанып калдыкпы? Азыр өткөндө эме кылдык эле. Мына жерден дагы сан тарталы канча болот экен? Сан канча болот атты? 75. 75 000 сом экен сан уйду. Торпогу ургач эркекпи? Ургачы. Канчанчы торпогу? Үчүнчү. Үчүнчү торпогу экен. Сүтү канча сүтү? 5 литр сүтү бар экен. Базар канча берди? 67 000 берди, берип эдим дейт базар. Сан уйду канча сага? Ассаламу алейкум. Ha. Канча атасыз сан? Өтүп кетейин, бу жака кечиресиз. Бу жака өтүп кетейин, аркага. Канча бересиз? Айта бериң, эми айтып аткан бааңызды. Ойлонбойчу. Канча айтып атасызбы? Ар кандай эркек. Айттым го сага кой берем деп. Канча деп? 80 000 атасыз. Эми айта бериң да оны эмнесин. Баласы торпогу эркек. 80 000 сом кем бар экен. Канча сүтү бар экен, ага? 15 литр сүтү бар экен. Саар кеч биригип мына. 80 000 сом болот экен. Канча берип атышат негизи базар? 70, 75. 70-75ке чейин берип атышат экен базар, бербедик дейт. Жакшы. Мына дагы аз катар эми. Мына саны канча болуп атат? 70те. 70 000 сом болот. Торпогу ургач экен, а? Канчанчы торпогу? Экинчи. Экинчи торпогу экен. Сүтүчү, сүтү? 5-6 литр сүтү бар экен. Базар канча берди? Базар 65 000 сом берди, бербеди дейт ушул саны. Ассаламу алейкум. Сан уйду канча болсо экен? 85. 85 000 сом. Торпогу эркек экен. Канчанчы торпок экен? Төртүнчү. Төртүнчү? Төртүнчү торпок экен. Сүтүчү, ага? 15 литр сүтү бар экен, мына караңыздар. Желин дагы жакшы экен. 15 литр сүтү бар дейт, көрүңүздөр. Базар канча берди, ака? 80 000 беришти. Базар 80 000 берди, бербеди дейт. Мына. Жакшы. Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум, аба. Сан уйду канча дедиңиз? Сан уйду. Канча деп атасыз? 85. 80 000. Торпогу ургач эркекпи? Торпогу эркек экен. Канчанчы торпогу экен? Канчанчы торпогу? Экинчи. Экинчи торпогу. Базар сурадыбы? Канча беришти? 75тен коюп берди. 75тен коюп берди деп атышат. 75тен коюп берди деп атат экен. Сүтү канча сүт бар, аба? Сүтү? Сүтүнү ушул жеңем билет экен. Чоң апабыз. Жакшы. Мына жерде дагы мына орто киши бекерчилерди тартып коеюн, бекерчилерди. Ооба, тамашалап атам мен дагы. Ака, канча бересиң? 65 000 сом. Торпогу эркек, ургачы? Торпогу ургачы. 60 жаңы ачма. Базар канча сурады? 55, 56 сурап атат экен. Сүтүчү? Сүтү 3-4 литр сүтү бар экен мына. Канча саныйды? 75 000. 75 000 сом. Торпок эркек, ургачыбы? А? Эркек. Эркек. Бул мына порода торпок го, а? Симментал. Симментал? Качкан. Симментал дейт. Симменталдан качкан неме экен торпок. Өтө чоң экен, караңыздар. Эки торпок. Сүтү канча, сүтү бар, ака? 10 литр сүтү бар экен. Базар канча берди? 66 кылды азыр. Базар 66 миң кылды, бербедим дейт мына. Баалтыр. Жакшы. Азыр ушул жактан эми дагы неден бир эки салым калып кетти. Ошолорду сурап, андан кийин биз кунажын торпокторду тартканга аракет кылабыз. Салымы канча болсо? 80 000. 80 000 сом. Базар канча берди? 71. 71. Торпогу эркек экен. Канчанчы торпок экен? Экинчи болот. Экинчи торпогу. Сүтүчү? 6 литр сүтү бар экен мына. Жакшы. Алла ыраазы болсун. Мына жерден эми катар. Мына чоңу өзүбү? Канча болуп атат? 90 000 сом кем бар, өтө чоң экен. Базар канча берди? 58. 58? Базар 58 000 сом бериптир. Бул сүт берген малда канча берет? Бир челек берет. Бир челек берет экен. 10 литр сүт берет экен да. Азыр ушундай эми катар чоң уй экен бул, чоң уйдан. Ушул жерден мына кунажын сурайлы. Кунажын канча болуп атат эле? 55. 55 000 сом кеми бар. Базар канча сурады? 48. 48 000 сом сурап бербейт деп. Ушуну 48ге бербейт дейт. Ассаламу алейкум. Кунажындар канча болмок? 45тен. 45 000 сомдон. Базар канчадан сурады ушуларды? Сурай элек. Сурай элек. Турасыз. Жөн эле турабыз. Турабыз тең. Жакшы. Кунажын канча болот, ака? 55тен деп атат. 55тен, экөө тең эле. Ооба. Базар канчадан сурады? Сураган жок. Сураган жок. Сураган жок десең, сураган жок дейт. 55тен. Сураганда негизи Кушап базарында бир аз алармандар азыраак да, эмнегедир. Мынау боз уй бага? Же кысыр? Жок, кысыр. Канча болот кысыр уй? 72. 72 000 сом. Канча тууган уй, а? Бири тууган. Бири тууган. Төрт ушунар. Төрт кунажын экен мына. Бири тууган экен. Базар канча берди, ака? 65 сурады. 65 сурады, бербедим дейт мына. Жакшы. Жо, байтыбы? Бул жактан аз бүт эле салымдар экен. Бул жактан акырын эми торпокторду бир эки кунажын сурайлы, андан кийин торпокторду тартып кетели, канча болуп атат экен. Мына үй алындыбы же сатылабы, ака? Сатылат. Канча сөз? 120 кеми бар. 120? Жөн. А, жун экөөбү? Экөө дең, а? Экөө 120 000 сом кем бар деп атат экен. Öyle arzan. Жерден. Бирөөсү 60, 60тан тура келип калат экен. Мына кунажындар канчадан болот, аба? Өзү эле кунажындар. Ассаламу алейкум. Жакшысызбы? Жакшы. Канчадан болот? Мунусу 40 деп атат. 40. Мунусун 60 деп атат. Чоңу 60, кичинеси 40 000 сом болот экен. Кеми бар. Чоң канча сурады? Кеми бар. Экөөнү 82. Экөө 82 сурады. Экөөнү 82 сурады. Алындыбы саны? Канча бул? Ассаламу алейкум. Кандай? Жакшы. Канча? Торпок канча болот, торпок? 40 000 сом кеми бар. Канча сурап атышат? 33 беришти. 33 берипти мына ургач торпокко. Мына ургач торпок канча болот, ака? 35. Канча сурап атышат? Сурайлык. Мына бул деле 35. Канча сурады? 30 сурап тур, 35 деп атат экен. Мына экөө канчадан болду? 35тен, 31ден сурады. 35тен дейт, мына экөө. 31 миңден сурады дейт. Бирок жылтырап өтө жакшы торпоктор экен мына экөө. Торпок канчадан болот, ака? А? Канчадан? 35. 35. Кайсы канал? Бай ТВ. Канча сурашат? Бай ТВ. 25тен 28гече сурап атат. Ушундай сурадыбы? 25тен 28ге чейин сурады дейт мына торпокко. Жакшы. Жакшы. Бул Жүрөсүңүз. Ооба. Айдап коюп, молодец. Канча сатылды? Ооба. Канча сатылды? Ооба. Канча сатылды? Эркекпи? 35ке саттым. 35ке. 35 000 сомго сатылыптыр. Куурга эркек торпок экен. Азыр катар мынау эркек торпоктор бар экен. Канчадан болуп атат? 35. 35тен. Канчадан сурашат? Эми келип сурайлы. Эми келдик дейт, сурай элек экен азыр. Мына. Мынау өзүндө эркек торпоктор же породасы башкабы? Породасы башкачараак. Башкачараак. Канчадан? Бул 40 000 сом кеми бар. 40 000 сом кеми бар. Ооба. Мына экөө 45тен деп атат. Мынау экөө 45 экен, семизирээк экен. Мынаны канчага сурады? Муну 39. 39га сурады. 39 миңге сураптыр мына. Мына. Мынау эркек торпокпу? Ооба. Канчадан бул сиз? Сураганы? Сураганы канча беришти? Сураганы 40. 40 000 беришти. 40 000 бериптир. Сиздер канча жатасыздар? Биз 45. 45 деп атасыз. 45 деп атасыз. 40 000 сом бериптир. Жакшы, соодаңыз берсин эже. Мынау кичине торпок канча болот эге? 30 кеми бар деп атабыз го. Ургачы эркек. Ургачы. Ургачы торпок. Эркекке окшош дейт. Ургачы жумшак, эркекке окшош дейт. Кетиресиз, ака. Эркек торпок канча болот? 60 кеми бар. 5? А, 60 000 сом кеми бар дейт. Бирок өтө семиз, жакшы торпок экен. Базар канча берди? 60 берди. А, 45 берди. 45 биттен. Мынау экөөбү? 45тен ушул экөөнө 90 000 сом бериптир. Мына. Бул экөө. Бирок өтө семиз, кичинекей болгон эмес, семиз экен. 60тан кем бар деп экен. Ооба, чоң бука канча болот экен? Мына чоң бука канча болот экен? А? Атпайлы койчу дейм. Айтып койдум да, басын эле. Канча болот торпок экен? Бука. Ага. Чыкпайбыз дейт. Тартпай эле кой дейт. Канча болот экен? Салам алейкум. 60 кеми бар. 60 000 сом кеми бар экен. Жашычы? 1,5 жаш. 1,5 жашар. Базар канча берди экен? Азыр келдим. Азыр келдиңиз базарга. Азыр келдим дейт базарга. Ким, сизденби? Канчадасыз? Азыр 500 сом нарак бирок талаш болот окшойт. Соода болуп атат экен. Бир айтпай турайлы. Бука канча болот экен? 80 деп атам. 80 000 сом атасыз. Базар канча берди? 75. 75 берипти. Жашы канча жашар? 1 жашар. 1 жашар. 1 жашар экен мына. Чоң бука экен караңыздар. Өтө чоң бука экен. Ассалам алейкум. Бука канча болот экен? 75. 75 000 сом. Базар канча берди? 60. Базар 60 000 берди дейт. Көрүңүздөр. Азыр эмнеде дагы мына эки бука багып атат окшойт. Көрөлүчү. Мына эки алтыбы? Ооба, кандай экен? Канчадан беришти? Канчадан берет экен же? 60тан дейт. 60тан дейт. 120 алды. 60тан 120 алды болот экен азыр ушул экен. Багып атат экен. Жакшы. 100 Өзү 104 берип атат азыр. 104 берип атышат алармандар. Алармандар 104 берип атат ушул эки букага. Жакшы. Алар болсун. Берип алды деп атат. Аз-маз берип ал деп багып атат. 15 000. Мына, урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн Куршап мал базарындагы жылкыларды жана ошондой эле бээ байталдарды, кулундарынын болгонун жана ошондой эле саны, кунашындардын бааларын билдиңиздер. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.